Ошондой эле ыйык китептер эмне үчүн түшүрүлгөн? Куран, Таурат, Инжил, бул китептин баарысы эмне үчүн түшүрүлгөн? Аллах Таала Куранда айтат: Алиф Лам Ро, китабун ухкимат аятуху сумма фуссилат мин ладун хакимун хабир алла та'буду илля Аллах. Алиф Лам Ро, бул китеп, мунун аяттары анык баяндалган дейт. Жана баяндалган кимден дейт? Даанышман кабардардан, Аллах Тааладан баяндалган. Эмне үчүн, эмне себептүү бул китеп? Эмнеге? Силер Аллахтан башка эч кимге сыйынбашыңар үчүн дейт. Демек, Куран, мына бул аят анык далил. Эмнеге Куран, эмнеге түшүрүлгөн экен? Биз Аллахтан башка эч кимге сыйынбашыбыз үчүн, ушинтип жашашыбыз үчүн. Куран ошол үчүн түшүрүлгөн. Жана аалымдар айтышат, Куран башынан аягына чейин ушул таухидти баяндайт, таухидти баяндайт, таухидтин фазилеттерин баяндайт жана ширкти баяндайт, жана ширктин мунун.